Шарипович Жээнбеков, биз, Ысык Көл областынын Балыкчы шаарынын тургундарыбыз. Сизден биз көптөн көп суранабыз. Ушул 300 000 сом энелик капиталды колдоп берүүңүздү өтүнөбүз. Биздин жаштардын келечеги үчүн. Жаштарыбыз жашоо шарттын айынан мигрант болуп жүрүшөт. Ушул маселени чечип берүүңүздү өтүнөбүз. Улуу урматтуу Сооронбай Шарипович, Ысык Көл областынын Балыкчы шаарынын жашоочуларынын атынан суранабыз. 3000. 300 000 сомдук энелик капиталды колдоп берүүңүздү суранабыз жашоочулардын атынан. Улуу урматтуу биздин президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбеков, биз, Ысык Көл областынын Балыкчы шаарынын тургундары, сизге биз кайрылуу жасаганыбыздын себеби ушул 300 000 сомдук энелик капиталды колдоп берүүңүздү суранабыз. Анткени биздин жаштарыбыздын келечеги бизди аябай ойлондурат, ойго салат. Балдарыбыздын баары эки жакта мигрант болуп жүрөт, акча тыйындан кыйналып жүрүшөт. Ушул 300 миңдик энелик капиталды колдоп берип койсоңуз, жок дегенде ушу балдарыбыздын келечегине, окуусуна же болбосо бир кичине жер алып, үй салып алуусуна абдан жакшы жардам болот эле. Жети дубан ушу 300 миңдик энелик капиталды колдоп берүүнү суранып, сизге кайрылуу жасап жатабыз. Балдарыбыз ушу чоң ата, чоң эненин колунда калбай, өзүнүн ата энесинин жанында болуп, жаш үйлөнүп алган жаштарыбыз эки жакка ажырам болуп, эки жакта жүрбөй, ушу жакшынакай болуп, бир үй бүлө болуп, бир кичинекей мамлекет болуп, өз мекенинде турса жакшы болот эле. Сизден көп көптөн суранып кетебиз, ушул 300 миңдик энелик капиталды колдоп берүүңүздү суранып кетебиз. Рахмат.